Ошо элибиз ошол чек арачылардын ролун аткарып атат ал жердечи. Мына бир эле маалымат берип коеюн, токоломдорду сиздерден алдык. Мына карагыла. Мына чек арачылар баткендегилер 13 миң ала турган болсо, мунун ардында 27 миң алат. Солдаттар ал жерде прапорчук 10 миң алса 21 миң. Ушинтип бул жакта 2 эсе көп алат да. Матокон Болотбеков мезгилинде жазып чыктым да бул жердечи. Жанагы реформа жүргүзөбүз деп бир заставага 25 киши боло турган болсо, ошонун 12'си командир болуп калган да. Ошондой эле ошо реформанын аркасынан чек ара тармагына 40 миллион акча зыян келтирилген дагы. Ошол эле муну түндүк жактагы чек арачыларыбызда солдатка чейин очуруттатыра жумушка кирүүчү. Баткенде болсо ал жерде 300 адам алар вакантный турат ал жакта. Реформа чабал жүрүп атат деген кеп болот да. Туп туура айтат, бирок назар эле депутат Арипов бул киши кичине туура эмес маалымат берип атат. Реформаны ушул республика партиянын лидери Өмүрбек Токтожо Бабанов болуп турганда ошол баштаган. Мамытов жок болчу ал кезекте 12-нчи жылы. 12 ошондо комплексное управление государственных границ деп программа кабыл алып туруп көл менен нарындагы чек арачылардын баарын кыскартып салышкан. Бул 12 март 2012 жылы токтомго кол коюлган. Республика фракциясы. Бул жерде Мамытовдун, Сатыбалдиевдин тиешеси жок. Анан баягы орустар айткандай, с больной головы на здоровье нечего перекладывать. Жооп берет, ушулар жооп берет. Ошондуктан жетишпей калдык. Бирок жооп бергечекти баткенде окуялар болуп атат. Ошон үчүн жанагы аскерлерди алып туруп баткенге бүт жибердик. Вакансия 300'ден ашык вакансия деп биз кайрылдык. Өкмөт да кайрылды. Азырда булар кайрылып атат. Келги деп эл келбей атат. Зарплат боюнча бул зарплатты мына ошол өкмөт көтөргөн, парламент колдоп берген. Аны чек арачылар өзлөрү жазып алган жок жана 20 000, 15 000 дечи. Бул мыйзам чегинде чечилет, депутат өзү жакшы билет муну. Токон Болотбекович, сиз андай дебеңиз. Бул жерде токтом аткарылып турганда вице-премьер болгонсуз, аны эмне үчүн аткарбадыңыздар? Мен сизге канча жолу кайрылдым. Ушу сөзүңүздөн айтып туруп ал жерде бул партия партияңыз кыргыз жерин сактап калыш керек болуп атат ал жердечи. Мына сиздин кылган ишиңиз. Элек райондо 2 застава курула турган болсо, ошол жер парламентте суроо бердим мен сизгечи. Ал жерде жок, гострой жооп берет деп өзүңүздөрдөн катталбадыкпы? Эмне үчүн бүтүрбөдүңүздөр чек араны? Жок, колдоп берсеңиз. Койтуруңуз. Муну аны Мамытов курбайт. Аны жанагы агентство по строительству ошого кайрылды. Тендерди ким өткөрдү? Ошолор өткөрдү. Мамытов өткөргөн. Мамытовдун колу турбайбы тендерди? Тендерди алар өткөргөн эмес. Аны сиз бул элдин көзүнчө азыр калп айтпаңыз. Калп айткан жок, мына документ турат. Документ боюнча бериңиз прокуратурага. Келиңиздер, темадан алыстабайлык, ошол 8-майда. Экинчи, жок, бул жерде туура жооп бериш керек. Мына ошол булар 12 жылдан коркуп атат. Азыр эмне үчүн тескери куруп атат? Эмне үчүн коркуп атат? Акырында жетилет бул жерде. Кол коюп салышкан. Ал жерде сиз ошол жерде эмне жумуш аткардыңыз? Эчтеке аткара алган жоксуз. Бузуп салышкан. Мына ошол киши өзү колдобой койгон. Колдобой туруп мына парламенттен келип туруп колдобой койгон да. Ошол бир акчаны бөлүп бергиле деп какшап атканбыз. Баары билет, көтөргүлө сиздер. Кимиси колдоду? Бүгүн капталдан чыга алып атышат да. Сиздер ким жоопкер, ким аткарыш керек деп талашкачакта ошол 8-майда азыр эл ошо вице-премьер Маматалиевди айылдагы үйлөрдүн бирине киргизип алып чыгарбай, ошол чек ара жаңжалына күнөөлүүлөрдү жазалоону, жаңжал учурда ыкчам аракет көрбөгөн облустук бийлик өкүлдөрүн кызматтан алууну талап кылып бүгүн да айтышты. Анан бүгүн алар Маматай Балаевди губернатор болсун деп жатышат да, бул киши баарын чечүү учурунда деп. Кадыр саясатын сындаган элдин пикирин сиз деле колдойсузбу? Эми бул жерде бул кишилер мына бийликте ушулар жооп бериш керек да, туурабы туура эмеспи? Сиз деле жакында эле бийликте болчусуз да. Мен болсо азыр пенсияда кишимин, анан кандай экен аны айта албайм. Бирок бир нерсе, бул премьер министрдин полномочиясы, ал киши чечет, кимди шайлайт, губернатордорду, полномочный представительдерди, акимдерди. Бул биринчи. Экинчи болсо, жана Маматай Балаев боюнча талап кылып атканда, бул кишини деле эми мүмкүн пайдаланса болот. Тажрыйбалуу киши, эл билген, кадыр барктуу, бир кечекте жетекчи болгон, өкмөттү иштеген, бир топ маселелерди билет, ошол чек ара маселелерге жакын, мүмкүн пайдаланса болот. Сайча мырза, сиз деле ушундай деп эсептейсизби? Пайдаланса болобу? Мисалы кадыр маселесине келе турган болсок, чек ара маселесинде. Тажрыйбалуу адамдарды саясаттан алса эле болбоюнбу? Жок, чек ара кызматында эмес. Өкмөт жок, жергиликте ошол чек ара маселесин жөнгөрүүдө. Өзүм оюм айта алам. Бул кишини мен жакшы эле билем. Ошол убактарда өзүнүн ишин так аткарып, элге эмгеги сиңген.
азыр 76'ға чыгып калды дейт. Пайдалансам не үчүн болбойт, болот. Айзада, сен туура маселе коюп атасың, ал жерде азыркы мезгилде ушу карапайым элдин үнүн угуш керек да. Бул жерде азыр ошол жерде азыр биз сүйлөп атканда жана партиялар жөндөсө, бул жерде партия деген токтотуш керек. Оппозиция позицияны токтотуш керек. Токон болот деп үч ал отставкада болсоңуздан генералсыз ошол бирге айтып атасыз. Бирге чечилүүсү керек. Сиз элди бул жерге телевизорго чыгып бурмалап атасыз. Ачык айтыш керек. 12-нчи жылы сиз айтыңызда ачык айтканда мына ошол иштеп турган чек араны башкардыңыз, вице-премьер болдуңуз, эмне бүтүрдүңүз? Кечиресиздер. Сиз угуңуз. Сиз сөздү баштаганда баштабайсызбы? 12-нчи жылы мартта республика премьер-министрикте бийлеп турганда ошону биз кол коюп биз токтом кабыл алганбыз деп. Мына булардан кечирим сурап коюңуз да биринчи. Анан сүйлөңүз. Айыл билбейт да. А сиз эми үчүн өзгөрткөн жоксуз келгенде? Өзгөртүп туруп алып кирип силер дебиз. Ошо силер де документ. Ошону алып кирип. Кечиресиздер, Назарали мырза, мына айрым депутаттар ошо 11-нчи январда тажик чек арачылары Кыргызстан аймагына кирип ооткандан кийин жабылган чек араны кийин ким ачты, эмне себептен ачты деп өкмөт жооп берсин буга деп маселе көтөргөдүңүздөрбү? Анан буга чейин чек ара кызматы 31 мартта чек ара бекеттери тажик тараптын расмий өтүнүчү менен ачылган деп билдирген. Анан эмнеге бул жагдай учурунда депутаттарды мисалы кызыктырган жок да? Эгер жыр чыкпаса да ал эч ким ага көңүл бурбай эле коймокпу? Жок, айзада, муну менен маселени көтөрүп атабыз. Эмнеге ачылды, эмне үчүн жапты деген маселени биз көтөрүп келе атабыз. Ал жерде азыр айтып атпайбы, эки депутат кайрылган экен, ошон үчүн ачтык да. Азыр ошо депутаттардын аты жөнү такталып атат. Токон мырза, сиз ошо буга чейин дүйшөмбүгө барып келген соң, чек арадагы абал турукташмайын, чек ара бекеттери ачылбайт, жабык бойдон болот деп билдиргенсиз. Бирок 31 мартта чек ара бекеттери ачылганын чек ара кызматы билдирген. Анан бул уланда сиздин чечимби? Анткени сиз бул учурда кызматта болсоңуз керек эле. Туура бул жалпы коллегиянын кабыл алган чечим. Бул жерде мына туура айтат, депутаттардын да кайрылуусу болгон, чек ара кызматынын да кайрылуусу, улуттук коопсуздук комитеттин коргоо кеңешинин секретарлыгы, генеральный штабтын, ушул эле бул кишинин бир тууганынын кайрылуусу болгон, Лейлектин акими, ошол жерде эл ушундай болду деп Баткен областынын губернаторун, жалпы элдин ошондой Лейли, өзүңөр билесиңер, Лейлек районунда эли баягы даже 4 саат жолду жаап салган. 27 шахтадан 15 жабылып калды деп туруп, силер эми үчүн 2000 мага лично кайрылган. 2000 калк бар, Ак Сайдын элди угуп 120 000 жашаган Лейлектин проблемасын укпайсыңар деп. Мына ошонун баарын тең баарын угуп карап туруп канча зыян келди, анан ошондон кийин чечим кабыл алынган. Бүгүндөр ошо Кыргызстандын делегациясы дүйшөмбү шаарында жүрөт. Ал жерде Көкташ Ак Сай тамдык жолун курууга байланыштуу маселе, анан кечээки Чыр Чатактагы талкууланары буга чейин кабарланган. Негизи эле андан кандай жыйынтык болушу мүмкүн? Азаттыкка Тажикстандын индем изилдөө борборунун жетекчиси Саймиддин Дустов дагы пикирин билдирген. Тажик тараптан азыр угуп алып талкуулантабыз. Конечно же, с обеих сторон. Чек ара маселесин чечүү эки тараптан тең чечкиндүүлүктү талап кылат. Бирок Кыргызстан азыр парламенттик өлкө болгондуктан маселени чечүү жолу татаалданып, мындан тажик тарап да кыйналып жатат. Кыргыз тажик тарап негизинен тийиштүү жеңилдиктерге, компромисске даяр болгону менен ошол эле учурда Өзбекстан, Орусиянын позициясы деген факторлор бар экенин унутпоо керек. Бул эки өлкө тең ушул күнгө дейин чек ара боюнча олуттуу билдирүүлөрдү жасай элек. Бул факторлорду айрым бир оюнчулар регионду дестабилдештирүү үчүн пайдаланып, өз кызыксызлыктарын жылдырууну максат кылышы мүмкүн. Дүйшөмбү менен Бишкек муну түшүнүп турат жана проблеманы чечүүгө даяр. Бирок азыркы сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүчүлөрдүн деңгээли талдоочуларды күмөн санатууда. Чек ара маселеси вице-премьерлердин деңгээлинде эмес, мамлекет башчыларынын деңгээлинде тез арада чечилиши керек жана аны ишке ашыруу белгилүү бир жеңилдиктерсиз мүмкүн эмес. Токол мырза, ошо тажик эксперти деструктивдүү күчтөр дагы бар болушу мүмкүн, бул азыркы кырдаалды пайдаланып кетчү деген ойду айтып атат. Ал эми ички иштер министри Абдылда Сурончиев чек арадагы жаңжалды Тажикстандын жарандары атайлап уюштурушу мүмкүн деген версияны карап жатканын айтканда, сиздин версия кандай? Эми бул жерде мен ушул Кыргыз Республиканын ички иштер министри генерал Сурончиевдин айтканына ишенем. Себеби ал киши эми баягы айткандан да айтпаганы көп болуш керек. Ошол атайын даярды алдын ала даярдалган деп парламент өзү айтып бербедиби?
Ошон үчүн негиз бар болуш керек. Бул биринчи, экинчи жана үчүнчү күч дегендерди бул сөзсүз түрдө үчүнчү күчтөр сөзсүз түрдө пайдаланып кетет. Ошол абал менен кырдал менен пайдаланат. Кырдалдан улам сиздер ушундай байкадыңыздарбы? Жанагындай атайын уюштурулган нерсе болушу мүмкүн деп. Чек аранын версиясы кандай болот чек арачылардын?